Баш ийиңиздер, угуңуздар, урматтуу мусулман бир туугандар. Сиздерден кайра сурайлычы. Урматтуу мусулман бир тууган, жаназага келиш менен сиз бир кырат сооп алдыңыз. Бир кырат Ухудтагыдай сооп аласыз. Махлуксуң. عندما تولد لا تعلم من الذي أخرجك من بطن أمك. Туулганыңда эч кимиң билбейсиң, силерге киндик эне ким болуп, ким төрөтөрүн эч кимибиз билбейбиз, а? وعندما تموت өлгөн кезде لا تعلم من الذي أدخلك إلى قبرك. Өлгөндө сени мүрзөгө ким коерун да билбейсиң. Төрөлгөндө бизге ким киндик эне болот, өлгөндө ким бизди мүрзөгө коет, эч кимибиз билбейбиз. Ажабан лака я ибн Адам. О адам баласы, сага таң каламын. Индама улид тугассал ва тунаzzaf. Төрөлгөнүңдө жуат экен, тазалайт экен. Ва индама тамут тугассал ва тунаzzaf. Өлгөнүңдө да жуушат, тазалашат. Ажабан лака я ибн Адам. О адам баласы, сага таң калам. Индама тулад ла та'лам ман фарих ва истабшара бик. Туулганыңда ким сүйүнөт, ким сүйүнчүлөт билбейсиң. Ва индама тамут өлгөнүңдө ла та'лам билбейсиң. Ман бака алайка ва хазин. Ким сага ыйлайт, ким сага кайгырат, аны да билбейсиң. Ажабан лака ибн Адам. О адам баласы, сага таң каламын. Фи батни уммика кунта фи маканин дайык ва мудлим. Эненин курсагында тар, караңгы жерде болосуң. Ва индама тамут өлгөндө такуну фи маканин дайык ва мудлим. Караңгы, тар көрдө болосуң. Ажабан лака я ибн Адам. О адам баласы, сага таң калам. Индама улидта тугатта бил кумаш. Туулганда жалайык менен орошот. Ва индама тамут тукаффан бил кумаш. Өлгөндө да материалга кепинделесиң. Ажабан лака я ибн Адам. О адам баласы, сен таң калыштуу махлуксуң. Индама улидта ва кабирт. Төрөлгөндө, чоңойгондо ясалган нас адамдар сурайт экен. Ан шахадатик дипломуңду, сенин тажрыйбаңды, байлыгыңды. Ва индама тамут эл өлгөн кезиңде тасалул малайка ан амалика салих. Периштелер сенин салих амалыңды сурайт экен. Андай болсо, фамаза аъдатта ликабрик ау баъда маутик. О адам баласы, өлүмдөн кийин кабырыңа эмне даярдадың? Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер. Ихлас менен бир калима айтабыз. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах. Мухаммадун Расулуллах. Ла илаха иллаллах. لا إله إلا الله. أفني بها عمري. لا إله إلا الله kelimesi менен өмүрүмдү өткөзүүгө сөз берем. Сиз да сөз бериң. La ilahe illallah kelimesi менен өмүр өткөзүүгө. La ilahe illallah yughfaru biha zambi. La ilahe illallah kelimesi менен Аллах менин күнөөмдү кечирет. Силер да бул келимени көп айткыла. Аллах күнөөңөрдү кечирсин. La ilahe illallah adkhulu biha qabri. La ilahe illallah kelimesi менен кабырга кирүүдү ниет кылам. Бул келимени айтып, силер да кабырга ушул келимени менен киргиле. La ilahe illallah yughfaru biha zambi. La ilahe illallah келимеси менен Аллах күнөөнү кечирет. Бул келимени көп айткыла. La ilahe illallah alqa biha rabbi. La ilahe illallah келимеси менен Раббыма жолугууду үмүт кылам. Урматтуу мусулман бир тууган, азыр биз ажекебизди, устазыбызды кабырга койгон кезде, бирок бир канча кадам баскандан кийин надал мунади кайрылуу болот. Абди, Чубак ажы, шайх дебейт. Абди, бендем, тараку ражау, таракук ражау. О бендем, сени таштап кайтышты. Ва фит тураби вадаук, сени топуракка коюшту. Ва фил кабри дафанук, мүрзөгө сени көмүштү. Ва ала суали арадук, мункар ва накирдин сурооуна сени арыз кылып койду. Ва лам ябка маака илла амалук, сага амалыңдан башка эч ким калбайт экен. Амалдан башка калбайт. Ва лау заллу маак ма нафаук. Ушул келгендер баардыгы мүрзанын жанында бирге турса да, пайда бере албайт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, кабырга эмне кирет экен? Амалыбыз кирет. Умар дамла. Кабырга амалың барбы? Урматтуу мусулман бир тууган, кабырга амалың барбы? Өзүң суроо бер. Кабыр үчүн эмне амал кылдык? Келиңиздер, мынандай жемеде. Бир. Ислам динибиз өзү бул тазалык. Ат-тухру шатрул иман. Тазалык. Мына. Тазалык имандын бир бөлүгү дейт. Иманды экиге бөлсөң, бир бөлүгү эмне экен? Тазалык. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, даарат алуу тазалык, гусул кылуу тазалык. Бүгүн бизге бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму кол жууганды үйрөтүп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 14 кылым мурда бизге үйрөткөн муну. Уйкудан турган кезде эч бириң колуңду бир нерсеге салбагын. Колуңарды үч жолу жуубайынча, себеп силер колуңар түнү кайда жатканды билбейсиңер дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, биз жууганда жөнөкөй үчүн эмес, дааратта биз чыкканага чейин жуабыз. Бул биздин тазалык, урматтуу мусулман бир тууган. Ошондой тазалыкты сактай турган болсок, мечиттин тазалыгын сактасак, айлана чөйрөнүн тазалыгын сактасак, иншалла, бул оору бизге жукпайт. Бул динибиз бизди чакырган нерсе. Динибиз үйрөткөн нерсе. Бүгүн бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмдары бизге чүчкүрүүнү үйрөнүп атат. Колуңар менен тоскула, кийимиңер менен тоскула дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахих хадисинде, пайгамбар түшкүргөн кезде же кафи менен, же кийими менен тосот эле. Бул пайгамбардын сүннөтү, урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн балким башыбызга келген апат балээлер, биз ошо пайгамбардын осуятын, сүннөтүн бекем кармабай койдук. Сиздерден суранычы, урматтуу мусулман бир тууган. Устазга болгон калбыбызда бир сый урматыбыз болсо, устазга болгон ыхласыбыздын ушул нерсе менен көрсөтөлү. Азыр аркадан чуркамай жок, келип табытты талашмай жок. Урматтуу мусулман бир тууган, ушул тартипти аткаралы. Суранычы сиздерден. Биз үлгү бололу. Урматтуу мусулман бир тууганым, дагы суранам, табытка чуркамай жок, талашмай жок. Биз үлгү болуп, ушул жерде адеп менен, ахлак менен. Баш ийиңиздер, ууңуздар, урматтуу мусулман бир туугандар. Сиздерден кайра сураныч. Урматтуу мусулман бир тууган, жаназага келиш менен сиз бир кырат сооп алдыңыз. Бир кырат Ухудтогудай сооп аласыз. Ниетиңизге жараша соопту алдыңыз. Келип талашмай жок, урматтуу мусулман бир тууган. Рахмат, дамла, рахмат. Урматтуу жамаат, тартип сактайбыз. Аллаху акбар. Жылмай жок, устазды маркумду сыйласак, жылмай жок. Жылыш жок. Жылыш жок. Такбир. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хамд! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хамд! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Кылмай жок. Такбир айтып турабыз. Кайталап. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хамд! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хамд! Тартипти сактайбыз, туугандар. Ордуларыбыздан жылбайбыз. Түз турабыздар, тартипти сактайбыз. Ордуларыбыздан жылбайбыз. Түз турабыз. Сабыр туугандар. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ла илаха иллаллах! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хамд! Жамаат, ордубузга арка, Жамаат, ашыкчабыз түшүп, сапка турайлы, урматтуу жамаат. Келген коноктор. Артка жылыңдар, кичине кичине артка жылыңдар. Сапка туруп бериңиз, туугандар. Кичине кичине. Аркадан жылыңыздар. Келиңиздер. Аркадан жылыңыздар. Аралыкты сактайлы, аралыкты. Катар туруңlar, түзүңүз. Урматтуу туугандар, шам жакындап калды. Баардыгыңыздар даяр болуңуздар. Мына олубуз, биз күтүп аткан устазыбыз биздин алдыбызга келди. Буга да шүкүр кылалы, туугандар. Урматтуу туугандар, тартип ушундай. Азыр жаназа намазы окулат. Жаназа намазды Кыргызстан Ислам университетинин директору, Аалымдар кеңешинин төрагасы, Хазирети муфтилик кызматын өтөгөн Могу жак жылбагыла. биздин Орто Азияга Жаңы келгендер гана могу жерде турсун. Калганы ат үстүндө үзөңгүлөш болгон, Жаңы келгендер мечиттерде сапташ болгон, дасторкондо табакташ болгон аалымыбыз туугандар. Абдышүкүр ажы дамыл окуп берет. Туугандарым, кичине арка. Жаназа окуулары менен бул жерде ааламга таанымал карыбыз Абдулла кары бар, Нуркамил кары бар. Дагы үчүнчү карыбыз, миңдеген хатмыл Курандар түшүп атат. Мына ошол хатмыл Куранды ушул жерде үчөө хатым кылат. Андан кийин формасы бар балдар табытты көтөрүп, жол менен хазиратты мазарга алып кирет. Урматтуу калайыктар, сиздерге ушул жерден уруксат. Баарыңыздарга рахмат. Ушул жерден тарап бересиздер. Тополоң кылбаңыздар, суранып сиздерден. Болду эми сапка. Ушул аманатты эсен аман Өзгөргөн жай кылбайт. Абдышүкүр дамылла, келиңиз. Бир туугандар, жылмай жок, салаты жаназа. Сапты даарлайлы, салаты жаназа. Сапты тегиздейбиз, салаты жаназа. Жылдырмас, болду, болду. Салаты жаназа. Түздөйбүз саптарды. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. ورحمة الله. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لشيخنا واستاذنا، اللهم اغفر لشيخنا واستاذنا شيخ جمع يا رب العالمين. اللهم اكرم نزله ووسع مدخله، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم لا تجعل قبره حفرة من حفر النار، اللهم نقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الذنب، اللهم اغسله من الخطايا بالماء والثلج والبرد، اللهم اغفر له واعف عنه واجعل الجنة مثواه. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Жылмай жок. Ордубуздан сабыбызды бузбайлы. Ордубуздан жылмай жок, бир туугандар. Жок, мына неменин алдында, мына аяктын алдында. Ишке кирип кеттиңизби? Коюп ошонун алдынан аяк басып деп турабыз.